Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Урматтуу көрүүчүлөр, бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Polo, 2019 жылкы, 1.6 автомат коробка, туугандар, варианты менен. Так, азыр баасыны сүйлөштүк, документ жагын сүйлөштүк. Документини полный, под такси, страховкага чейин туурлап берет. Жалпы баасы 700 000 болот. 400 000 бересиздер, калган 300 миңини коюп берет. Ушундай сүйлөштүк, туугандар. Анан дагы рулевой жагында кичине иши бар экен жасай турган, аны өзүңүздөр кошумча сүйлөшөсүздөр. Мен силерге видеонун башы менен айтып коеюн. Историясында бир ДТПсы бар экен, а так машинеде башка косягы жок. Комплектация жирный, туугандар. 15-чи куюлма дискада, көрүп турасыздар. Баллондордун абалы жакшы. Машина өзү турган турпатынан эле мындай байкасаңыздар болот. Могу алдын эки эшикте аз маз кемчиликтери бар, анын баарын сиздерге көрсөтүп коеюн. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Могу бери, могу алдыңкы эшикте, мына, мынакей, момундай кылганда көрүнөт экен. Так, мен сиздерге, туугандар, видеонун башы менен ишеничтүү таксопаркты сунуштап өтөйүн. Парктын услугасы 2,5%. Вывод круглосуточно иштейт, 24 саат, жумасына 7 күн. Каалаган маалда каалаган сумманы чечип алсаңыздар болот, лимит жок, туугандар. Негизгиси, акча чечүү бекер. Яндекс Заправка иштейт, суткасына 3000 рубльга чейин куйсаңыздар болот. Кааласаңыздар, рассрочкага да куясыздар, туугандар. Розыгрыш бир айда бир болуп турат. Атаман Парк менен иштешкен айдоочуларга розыгрыштын условиясын телефон аркылуу чалып билсеңиздер болот. Жана таксиге керектүү документтерди жасайт, туугандар, жардам берет. Путевой лист, страховка, карточка фрахтовщик, договор аренды, лицензия, КИС АРТ жана башка боюнча кеңири чалып, визиткада номер аркылуу кайрылып иштешсеңиздер болот, туугандар. Так, машина боюнча бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Полный электропакет, көрүп турасыздар: блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү. Так, подогрев задний видтики. Бул, ого, бул жерде комплектация жирный экен, көрдүңүздөрбү? Өтө жирный комплектация. Так, бул жагында кошумча монитор бар, монитор, кондиционер, подогрев передний сиденья. Пробегин азыр көрөбүз. А, бул парковкага коюш керек экен да. Пробеги 233 898. Мультируль, полный мультируль. Панель жактары таза, чехолдору, подлокотник бар. Арт жагы, машина вообще сонун айдалыптыр, машина вообще сонун айдалыптыр. Эң негизгиси, бул жерде ева ковриги бар экен. Капотту ачып бер. Так, арт жагы боюнча төрт дөңгөлөгү зимний, шипованный, көрүп турасыздар. Комплект кошуп берет, меткалары ордунда. Капот жагын ачып бергин. Багажник ачылыптыр, крышка багажник. Бул жак меткасы дагы ордунда. Анан вин код боюнча полный текшериңиздер. Бирок кечээ эле оформить эттим деди машинени, демек, арест парести жок болуш керек. Крыло жактары жакшы, мотор өзү дагы жакшы. Оң жак крылосу, капоттун крышкалары таза, туугандар. Мотор жагы, защиткалары полный ордунда, четкий болуп алып турат. 2019, 1.6 автомат коробка. Баасы боюнча, туугандар, 700 000. 400 000 бересиздер, калганыны, 300 миңини вариантка коюп берет. Под такси, полный документтерин турлап берет, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.